Ассалому алейкум, урматтуу менин мекендештерим жана биздин каналдын көрүүчүлөрү! Амансыздарбы, туугандар? Ушул машиналар срочно сатыкка коюлуп атат. Так, адрес боюнча Кыргызстан, город Бишкек. Туугандар, машиналар бүт өзүмө караштуу. Видеого классты басышты унутпаңыздар, бирден классты басыңыздар. Четтен көргөзүп чыгайын обзорун, анан кийинки видеолордо отдельный ар бир машинанын обзорун көрө аласыздар. Жүрүңүздөр анда эмесе. Биринчи машинабыз Kia Optima, Honda Mobilio, Kia Rio. Жүрүңүздөр анда эмесе, четтен барып тааныштырайын. Так, биринчи автоунаабыз Kia Optima, чыгарылган жылы 2018, объем 2.4, GT Line комплектациясында. Көрдүңүздөр, туугандар, салон болсо красный салон, моундай болгон. Так, электрический сиденья, моундай болгон, слепой зона, удержание полоса бар экен. Так, полный комплектация, туугандар. Бул Kia Optima ушундай болгон, красный салон. Так, люкту көргөзүп коелу. Люкту ач. Полный панорама экен, а? Ага. Полный панорама люк. Мына, туугандар, ушундай вариант. Биринчи бир сыйра көргөзүп чыгайын, анан кийинки роликтерде отдельный обзорлорду көрө аласыздар ар бир машинаныкыны. Так, бул биринчи машинабыз Kia Optima. Так, экинчи машина, экинчиси Honda Mobilio, чыгарылган жылы 2002, учет российский, московский учет. Так, өзүм бүт доверенность берем, туугандар. Эң негизгиси, семейный машина бул. Так, сиденье болсо үч ряд сиденье, көрдүңүздөрбү? Honda Mobilio, бул Фиттин мотору болуп калат, коробкасы дагы Фит экен, бүт Фит экен, туугандар, запчасть. Так, бир, эки, үч сиденье. Анча мынча моундай чирей баштаган жерлери бар, туугандар. Так, үчүнчү машинабыз Kia Rio, чыгарылган жылы 2014, 1.4 автомат коробка. Туугандар, ушундай болгон, комплектациясы средний комплектация. Могу стеклоподъемниктери бар экен. Так, могул жактан көргөзөйүн. Так, чехол кийгизилген, моундай болгон комплектацияда, кондиционер бар экен, туугандар. Мына ушундай вариант. Жүрүңүздөр, сыртын бир сыйра көргөзүп коеюн дагы. Так, машина бүт өзүмдүн атымда, срочно, срочно сатылат. Баасы боюнча, туугандар, баасын жакшылап уга кетиңиздер. Kia Rio 590 000 сом. Так, Honda Mobilio болсо 350 000 рубль, Honda Mobilio болсо 350 000 сом. Так, Kia Optima 1 400 000 сом. Туугандар, караштырып көрөсүздөр. Телефон номерди экрандын астыга калтыра кетем, чала бересиздер. Кийинки видеодо обзорлорду көрө аласыздар. Анан, туугандар, көпчүлүгүңүздөр чалып атпайсыздарбы, «Нурсултан, качан келесиң?» деген суроолор менен аябай көп чалышып атасыздар. Машиналар сатышым менен барам, буюрса, барып үйлөрдү көргөзө беребиз, тарта беребиз. Кийинки видеолордо көрүшкөнчө аман туруңуздар. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух.